Талай Умукевич, көмірдің бағалары қандай болып жатады? Азыр Бишкекте 6.000-ге шықты. Баткенде 8.000, 10.000-ге шықты. Азыр эми октябрдын башыды. Кышында кымбатташы да күтүлүп атат. Бул боюнча кандай? Сизде көзөмөл барбы? Элге айтып койсоңуз, элдер да тынчсызданып. Көзөмөл бар. Азыр Маалымат керек элге. Антимонопольный комитет айтып кетти, бизге бааны коюп берди. Мына Сүлүктүдө 6.000, Лейлек районунда 7.000, Баткен районунда 7.000, Кызылкыяда 8.000, Кадамжайда Сүлүктүнүн көмүрү 9.000 деп ушундай бааларды коюп берди. Бирок биз азыр көзөмөлдө мен жана айтып кетпедимби, азыр өзүбүздүн дагы Кыргыз көмүрдүн инвестициялык эмеси менен келишими менен көмүркендер азыр иштей баштайт. Былтыр деле эми бул жана частный компаниялар алып чыгып сатып атат. Азыр учурдан колдонуп айтып кетсем болот. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө урматтуу биздин депутатыбыз Алишер Абиловичтин жардамы менен Омега Уголь деген көмүргени мына Ошто 6.000 сомдон азыр ашырбай көмүр сатып атат. Былтыр деле ушундай маселе башында башталган, бирок биз жанагы антимонопольный коюп берген баадан көтөрбөйбүз. Быйылкы жылы мындайча айтканда көмүрдү камсыз кылганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Антимонополия бекиткен бағаны сіздер көзөмөлдөп берсеңиздер, элге маалымат тез жетсин, эртерээк. Аларда дәрденіп алсын. Анан ортодо жолу алып сатарлар бааны көтөрбөйүп, анын баарын бизге да сизге да жаман сөздөр мындай тийип атат.